Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 22-декабрь 2022-жыл, туугандар. Биз Ош областуна караштуу Өзгөн районунун Куршап айылында сатылуучу мына ушул өспүрүм боюнча силерге көрсөтүп, бир четтен маалымат бермекчибиз, туугандар. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Азыр бир катар маалымат алып берели. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай атасыз, ака, жакшысызбы? Шүгүр, Аллага шүгүр. Өспүрүм сатууга чыкты. Өспүрүм чыгардык. Жашы канча болуп калды? Жашы азыр калтатай, майга кунан болот. Азыр калтатай, майга кунан болот буюрса. Ден соолуктарычы, ака? Ден соолугу бар жогу таптаза. Таптаза боюнча. Азыр мындай көрсөтүп коелу, муну дагы көрүңүздөр. Породасычы, ака? Породасы таза кара байыр. Өзүнүн эле таза кыргыз жылкынын балдары. Линиясы өтө күчтүү. Линиясы күчтүү. Атасыны 500 миңге сатканбыз, азыр Ошто чабылып жүрөт. Ошто чабылып жүргөн аттын балдары. Энеси жагынан линиясы бар. Мунун тагалары баары жарап атат азыр. Бир мындай айландырчы, айландырып басыктарын көрсөтөлү. Мүчөсү хам бар жогу күчтүү. Мүчөлөрү дагы жакшы. Мындай узаныраак, узунураак бастырып айландыра бериң, бастыра бер. Биринчи мындай бастырайлы, бастыра берели. Анан ошо ылдыйдан жогору карап бир журкатып койчу, журкагандарын да көрөлү. Бир жогоруга бир кое берип койчу журкатып. Жаныбар куйругун көтөрүп кеңири алып журкайт экен. Жана куйругун кымчып бекитип алат канча өспүрүмдөр, андай эмес. Өзүнүн алып жүрүшү да жакшы экен. Соорлорун дагы көрсөтүп коебуз. Булар өзү атасы, акелери бүт ушундай серьезный. Серьезный. Спокойно, анан мингенден кийин ойнойт булар. Мингенде ойнойт дейт. Мына артынан соорлорун дагы көрсөтүп коелу, үстүн дагы. Акасы күчтүү. Акасы күчтүү, бунун өзүнөн чоңу. Байыш палбандын улагында салынып атты ошол жерде. Баасы канча дедиңиз эми, ака? Баасы жакын эле, 120 000, сүйлөшөбүз дагы. 120 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дагы. Бою канча чыгып калат, ака? Бою 1,55тин арак берак болуш керек. 1,55тин арак берагы чыгып калат. Караңыздар. Бар жогу жайында, сыны. Сыны өзү көрүнүп эле атат сыртынан, сонун экен. Кара байырдын эң сындууларына кошулат бул. Главное, ушу ден соолугу сонун болсо, көрүп өздөрү дагы кызыккандар экрандагы агабыздын WhatsApp номерине дагы, связь номерине дагы байланышасыздар. Кулагын алып турушу дагы сонун экен жаныбар. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Куршапта сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат бергени аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып өтүңүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.